Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, урматтуу туугандар, урматтуу достор, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Биз азыр Оштун ипподромунда өтө бир бой бийик атты тартуу үчүн келип калдык. Бою бийик бул турушу туугандар өспөрүм экен. Башка порода дагы жылкы туугандар. Европа аргыны бар экен. Андыктан туугандар алдыда атты көрүп, баардык маалыматты силерге алалы. Талант экеден бул чыгарылышта бул ат боюнча мүнөздөмөсүн сурайын, ат боюнча аттын кандай экени, породасы кандай, толук мүнөздөмөсүн. Талантка ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысыз беке? Ушул атты чыгарайын дедиңиз. Бул атты ушул кичине сатууга чыгарып аттык. Бул ат өзү февралдын аяктарында бизге Польшадан келген. Польша жылкысы да? Польша жылкысы, документи, паспорттору бүт бары бар. Бул өзү породасы Ганновер, чиста Ганновер. Чиста Ганновер жылкысы. Чиста Ганновер жылкысы. Аргыны жок, а? Аргыны жок. Ушу чиста Ганновер жылкысы. Аргыны немет сазмаз, немет сазмаз. Немесин немеси бар. Немет жылкысы аргыны. Жаңы бирок бою өтө чоң экен, бунун. Бою ушу 1.75 бою. 75. Азыр 3 жаш. Жаңы гана үйрөтүлүп, негер эми токулуп атат, өзүңөр көрүп аткандай. Келгенден бери ушу багуда туруп, кичине адаптация болуп эми чыгып. Эми гана үйрөнүп атат экен да? Үйрөнүп, мингенде бир 4-5 күндө болду. Үйрөнчүк, жакшы өспүрүм. Келгени канча болду дедиңиз? Февралдын аягында келген. Февралдын аягында. 7,5 ай болду. 7,5 ай, а? Өтө сонун. Февраль айында келген. Азыр толук жашы кандай Талант эке? 3 жаш, ровно 3 жаш. Ровно 3 жаш. Документи менен салыштырып болсо да болот экен. Документи менен полный чиптери бар, полный текшерип алса болот. Өзү келгенден кийин ат өстүбү? Келгенден өстү, келгенде 1.69 болчу. 95 өстү. Ушунча өстү. Одан бери өз багып, кичине кол бала кылып багып өз эме кылып атканбыз, эми тарбияга эми үйрөтүп атабыз. Бул эми дагы өсө турган нерсе да туурабы? Буйруса. Дени эч жерде немеси жокпу? Өтө мүнөзү жакшы жылкы, бүт баары гарантия жакшы. Мүнөзү жакшы. Жеши ичи бүт баары жайында. Азыр 4 килограммдан жемжеп турат. Келечекте үйрөтүп алган болсо бул баасы дагы өсө турган нерсе да туурабы? Өзү аягы аябай жеңил бүлүк жылкы. Бүлүк жылкы. Мындай өзүн алып жүрүшү жеңил экен да. Жеңил, өзүн алып жүрүшү жеңил, өзү эми жаңы үйрөтүп атабыз. Кайманаты барбы? Жок, кайманат койбодуңуз да. Мына достор, аттын туяктарын бир сыра сизге ушул туруп турган жеринен көрсөтөлү. Азыр атты токуп койдук туугандар. Минип дагы кичине бастырабыз. Нары бери баскан басыктарын көрүп өзүңүздөр дагы баа бересиздер. Чү. Мына туугандар, туяктарын тазалап. Така каап коюпсуздар, а? Жаңы такаладык, алдын менен эми такаладык, аркасы такала элекпиз. Алды эми такаланды. Эми такалатсак элек. Кичине минип аркасын такалабыз. Азыр биздин көрүүчүлөр менен чогушууга бир жакшы кайманат койсок туугандар. Ушул чоң атка жарашыктуу бир ысым коюп койсоңуздар жакшы болот. Кандай кайманат жарашат. Мына достор. Баштары бийик кобра деп койсо да болчу да экен. Эми сиздердин оюңуздарды да бир угалы. Азыр эми бир минип көрөлү дагы туугандар. Нары бери бастырып анан бул аттын баасын айтабыз. Кала мен чыкам. Мына туугандар, атты миндик. Мингенде өзүнүн мындай баскан басыктарын силерге көрсөтөлү. Чоң ат туугандар, чоң ат чыкты. Ушундай бул гүлүккө киреби? Эми таза кандыларга кирет, гүлүк жылкы өзү. Гүлүк жылкы, английскийге кирбейт, эми гүлүккө кирет. Гүлүктүгү бар. Гүлүктүгү бар. Негизи азыр чаппайбыз, а? Эми жаңы үйрөнчүк азыр. Чабыштын кереги жок. Эч жерде туягында айып жок. Ошун 100%, бардыгына 100%. Бардыгына 100%. О жака басып чыккан, нары. Бастыра бер. Мына арканкы эки туяк, ак туяк экен. Өзүн алып жүрүштөрү кандай экен туугандар? Комментарий жазыңыздар. Арканкы алдыңкы туяктарды такасын кактырып коюптур. Алдыңкы экөөнү аркасы кагылуу экен достор. Бери. Минилгенде ушу 4-чү, 5-чи туугандар минилиш экен. Баскан басыгын кыйла өзүнө келип калгандай көрүнүп турат. Ушундай турчу, токтот. Жанынан да бир көрсөтөлү. Кабактары кандай экен, көкүрөк тарабы, омуросу. Жакындатып тартып коеюн.
бул эми келечеги дагы жоонуна бийигине кеткен болсо туугандар, бул чоң аттардын катарын толуктай турган ат экен. Талант ака, бунун баасы канча? 15 мың доллар. Бастыр бер дагы. 15 мың доллар. Мен документтерин экранга туугандар калтырып коем. Документтерин параметрлерин өзүңүздөр салыштырып. Туугандар, 15 мың долларга бул аттын баасы бааланды. Кимге жаккан болсо документтери менен ат караштыргандар сураңыздар, номер экранга калтырып коем. Андыктан туугандар, бүгүнкү чыгарылышыбыз жыйынтыкта эле. Görüşкөнгө чейин аман болуңуздар. Tinch болуңуздар туугандар. Бери.